Ассалому алейкум, урматтуу Учкун Медиа Ютуб каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн 2020-жылдын 12-декабры, күнгө ишемби. Биз азыр Куршап айылында жайгашкан Куршап мал базарынын ичинде турабыз. Бүгүнкү күнгө болгон Куршаптагы жалпы эле малдардын баасын билип чыгабыз. Андыктан баарыңыздар биздин каналга жазылганды унутпаңыздар. Кош деген жокмун мен. 9 бер алдым. Жок, азига 5 4. Ушул бука баа болуп атат азыр. Ээси 60 миң сом дейт. Тартпа, тартпа. Аларман 58 миңге сурап атат, бирок туура келбей атат. Бир жашарбы? 1,5. 1,5 жашар. 58 500 сомго сатылды. 58,5 миң сомго сатылды. Ассалому алейкум, таксыр. Бул эркек торпок канча жашар? 1 жашар. 1 жашар. Баасычы? 55 миң сом. Канчага сурап атышат? 49 миң. 9 миңге бербедиңиз. 49 миң сомго сураптыр, бирок бербедиңиз. Ака сага да кой. Бул жерде базар кызып баа болуп атат. Кайсы баа болуп атат? А, мынабу. Сен мынага Канча деп атасыз, таксыр, буну? Ушул баа болуп атат, азыр сурайбыз. Базар келип, базар элдер соода. Ака сага да кой. Канчага сатылды? Сатылды. Канча сурап атат? 65. 65 миң. Бербей атат. Канчага берем деп атат? 65 миң сомго бербей атат. Азыр ушул сатылып калса, сатылган баасын айтабыз. Ээси 70 миң сом деп атыптыр. Бирок 65ке бербей атат. Ушул сары буканы, кара буканы, эки буканы сурайбыз. Ассалому алейкум, таксыр. Ассалому алейкум. Алейкум салам. Бул букалар канча жашар? 1,5 жашар. 1,5 жашар. Породалар жөнөкөйлөбү? Обычный кыргыз эле породасы. Баасын канча деп атасыз? Экөөнү 120 миң сом. 60тан. Базар сурадыбы? 108 берди. Ушул экөөнү 60 миң сомдон 120 миң сом дейт, бирок базар 108 миң сураптыр, бербептир. Ушул буканы сурайбыз азыр. Ассалому алейкум, аба. Канча жашар бул торпок? 9 айлык. 9 айлык. 8-9 айлык. Ойлобой айтып бер экен. Ошондо жазы болуп калабы? Февраль, март, а? Март, апрель деген. Март, апрель. Бул кайсы порода? Породасы не? Породасы кыргыз породасы да. 1 жашар торпоктой көрүнөт экен да. Ошого породасын сураганым. Баасын канча деп атасыз? Ha? Баасын 60. 60 миң сом. Ушулар ушу буканы баалап атышабы? Канча сурап атат? 55ке сурап атат. 60 миң дейт, 55ке сурап атат. 55ке бербей атасыздар. 55 миңге сурап атат, 60 миң сомдук буканы. Бирок бербей атат. Азыр сатылып калса, канчага сатканын тартабыз. Кошкунда ата. 55 миң рас беке. Башта. Рас 55 миң экен. Разы болсоңуз алам. Эркек жашар. Базар кызып калды. Ыраазы болсоңуз алам. Алам, жыл алам. Кош дагы. Кош. Мен Ушул акыры 55 миң сомго сатылды. 55 миңге сатылды акыры. 6-7 айлык торпоктор. Мынау биринчи турган кара 37 миң кеми бар дейт. Ортодогусу 42 миң кеми бар дейт. Мынау дагы 42 миң, а? 42 миңден 37 миң сомдон кеми бар эркек торпоктор. 6-7 айлык. Ушул биринчи турган кунажын. Мынау кийинкиси бука экен. Экөөнүн тең баасы 65 миң сомдон, э? 60 миң сомдон дейт, 55 миң сомдон берем дейт. Мынау кунажын кеч боз экен. Кечки боз кунажын экен. 60 миң сом, 55 миң сомдон берет дейт ээси. Мынау берандагы торпок. Эркек торпок. Бул ургачы кунажын боз, кечки боз. Тууган мына ургачыбы? Эркек. Жашы канча? А? 9 айлык. Баасычы? 45. 9 айлык эркек торпок экен ушул. Баасы 45 миң сом дейт. Базар сурадыбы ака? Базар канча сурап атат? Ушул ала торпок, эркек торпок менен жанындагы кара торпок баа болуп атат. Азыр сурайбыз канча болуп атканын. Канчалык болсо бердим. Жеринде. Канча деп атасыз таксыр? Канча бердиңер? Аланы. 1000 сом коюп бердим. Экөөнүн 90 кеми бар. Экөөнүн 90 кеми бар. Канчалык болсо, болгон экен. Экөөнү 90 миң сом кеми бар дейт. Бермей койсоң башыңа бересиң да. Канчага бербей атат аба? 80 миңге бербей атат. Экөөнү 1000 сом кам 80ге. 79 миңге. 79 миңге бербей атат. Жаман катык киши экен бербей атат. Ушул 10 айлык эркек кара торпоктун баасы 50 миң сом дейт. Базар канчага сурады? 48 миң сом сурап атат. Демек 48 миңге бербейт. Жаныңыздағы мына бір байшықан баласы бир адам. 2 миң сом аз сурадыбы? Канчага сурасыз? Бере бересиз канчага? 50ге бере берем да. 50ге? Канча сурап атышат? 48 берип атышат ака. 55 деп атам, ооба. 50 болсо бере берем деп атам. Ушул сары кызыл буканы сурайбыз азыр. Ака, жашы канча? 1,5 жаштан өтүп калган. 1,5 жаштан өтүп калган. 1,6-1,7 айлык. Баасычы? 55. 55 миң сом дейт. Азыр толук тартып көрсөтөбүз. Ушул тулку боюнун көрүнүшү. Канчадан берет? Ушул кара түстөгү эркек торпокту 45 миң сом кеми бар дейт. Бирок бир аз эле кеми бар дейт. Ушул ургачы торпокту 30 миң сом кеми бар дейт. Майда тулупту. Майда тулган кара торпок ургачы 30 миң сом кеми бар дейт. Каранын карасы. Каранын карасы экен. Муну жемдейсизби? Жок, чөптө эле турган. Бирок жакшы мал болгудай. Жүнү Буда калат. Жалтырап турат. Базар канчага сурады? 27. 27ге берип бериптир. Канчага берип бересиз, ака? Берсе берем. 30дан кечине коюп берем. 30дан кичине коюп берет экен. Эсам алып отурат. Ушул эркек, ээси айтмакчы, шоколадный түстөгү торпокту 35,5 мыңга берип бериптир. Эркек торпок, 6-7 айлык. Канчага бересиз анда, 35,5га бербесеңиз? 40тан аз маз коюп берет экен. Азыр кичине тамаша кылып эле кетем. 35 деп атты эле, мен 30га чыгып койдум дагычы. Торпокту берет, торпок карачы эне, башы менен аркасы бирдей билет. Ушул экөө тең ургач торпок, 1 жашар торпоктор. Баасычы? 30дан кем бар. 30дан коюп берет экен. Канчага сурады? 27ден. 25 миң. 27ден берип бериптир. Енді турган төбөт. Качы төбөт? 27ден берип бериптир, 30дан бир аз түшүп берем дейт, кеми бар экен. Экөө тең ургачы, 1 жашар торпоктор. Ушул торпокту 31 000 сом дейт. 30 500гө сурап атат, 500 сом бербей атат. Ушул бука кызуу баа болуп атат. 62 500гө бербей атат, а? 63кө бербей берейин дейт экен. Ээси 63 000 дейт, бирок аларман 63 000 и 62 500гө сурап атат. Ортодо 500 сом талаш болуп атат эки жактан тең. Кечиресиз. 2 жашар торпок. Бергенмин. Ака. Канчага сатылды? Канчага сатылды? 62,5. Ушул бука акыры 62 500 сомго сатылды. Кызуу баа болуп, 62 500 сомго сатылды. 2 жашарбы? Ушул 1 жаштан өткөн буканы 65 000 сом дейт. 58 000ге берип бериптир. Багылганбы? Жемделген бука экен. Ушул буканын жашы 1,5 жашар дейт. Баасы 80 000 сом дейт. Базар канчага чейин көтөрдү? 68ге көтөрүптүр базар. Жеткен ака, ошо көтөрбөй эле. Жакшылык ишке жумшап атат экен. Ушул 1,5 жашар буканы 65 000 сомдон бир аз түшүп берем дейт. Ошолордон берем, берсем. Базар канчага чейин чыгат, аба? 58 500гө берип бериптир. 9500. 59,5га бербедиңиз. Титиңиз канча болсо бере бересиз мисалы? Примерно. 60 болсо бере бересиз. 60 000 сом болсо бере берем дейт. Ушул 1,5 жаштагы эки бука, баасы 70 000 сом, кеми бар дейт. Базар канчага чейин? Базар канча сурады? Пока сурай эле экен. Бирок 70 000 сомдон кеми бар дейт. 1,5 жаштагы кара түстөгү букалар. Жашы 1,5 жашар бука. Баасы 70 000 сом дейт. Бир аз жемделиптир. Жемделген билинип турат, бир аз башка букаларга караганда ичи чыгып семизирээк. Канчага сурады, аба? Максимум 65ке сураптыр. 70 деп атабыз. 70 деп атыптыр. 65ке сураптыр, 70 000 сомдон бир аз түшүп берем дейт. Породасы жөнөкөй эле кыргыздыкыбы? Жакшы эле. Дыйкандын малы. Тары жоон да. Ооба. Ээсинин айтысында буттары жоон дейт, бирок чындыгында деле өзүңүздөр карап байкасаңыздар болот, буттары жоон экен. Жүнү жалтырап, жемделгени билинип турат. Жакшы сатып алыңыз, аба. Ушул жаш торпоктор төрт баш торпокко 102 000 сом сурап атыптыр. Бериң, аке, ушу жакшы турат. 105ке да болбойт, э. Канча ургачы, канча эркек, аба? Төртү тең эркек. Төртөө тең эркек экен. Болбойт. Сиз канча деп атасыз? 120. 120 000. 120 000 сом дейт. Төртөө 30 000 сомдон. Керекти шериктичи. Былтыр мана жылда эле 100. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бука торпокторду тартып бүттүк, эми саан, кысыр, боз уйларга кезек келди. Ассалому алейкум, аба. Бул канчанчы туңгуч? Туун. Биринчи бала. Биринчи туут экен. Мобул эркек ургачыбы, торпогу? Ургач. Торпок ургачы. Баасы канча? 75. 75 000 сом кеми бар. Биринчи туут уй. Торпогу чоңоюп калган, 75 000 сом кеми бар дейт. Эркек торпогу. Ургач. Торпогу ургачы ушул экен торпогу. Адам тартпасаң бирөө. Ушул уйду 73 000 сом дейт. Бирок 70 000 сомго сурап атышат, аларман бербей атат. Кысыр окшойт. Боз экен. Кечки боз деп атышат. Боз окшойт да бул. Кечки боз уй экен. Ушул боз уйду 65 000 сом дейт. Буга чейин бирөөнү тууган экен, ичинде торпогу туулса экинчиси болот. Жакынкы бозбу же ортобу? Орто окшойт, а? Орто. Орто экен. 2-3 айда туйт да. 2-3 айда, 2-3 айдын ичинде туйт дейт. Базар канчага сурады? Базар 57ге сурады. Базар 57 000 сомго сураптыр. Бирок бербептир. Канча болсо берересиз, дос? Мен 60 сом алып атам. 60ты көздөп атыптыр. 55 000 сом дейт. Азыркылар канчага сурады? 43. 43 000ге сураптыр. Бирок бербептир. 45 болсо берересизби? Алмаз кочо беребиз да. Кичине кошсо берет экен. 42,5да жакшы соода кылдык экен. Ушул уй боз экен. 2-3тү же 1-2ни тууган уйдай көрүнөт экен, бирок туй эле экен. Убагында качыптыр. 2-3 айдын ичинде туйт. 2-3 айга жетпейт, 2 айда эле туйт. 1-2 айдын ичинде туйт дейт. Баасы канча? 100 000 сом. 100 000 сом. Сураштыбы? Сурашты, 83 сурашты. 83 сураптыр. Мен муну көргөндө порода дептим, бирок порода эмес экен. Обычный эле, жөнөкөй эле өзүбүздүн кыргыздын малы экен. Бийиктиги бийик, колу узун. Алган адам менимче адашпайт деп ойлойм. Ушул Россиядан келген ала уй буга чейин туй элек боз экен, жакынкы боз, а? Канча убакытта тууп калат? Январга тууп калат дейт. Баасы канча, аба? 100. 100 000 сом дейт. Канчага көтөрдү? 87. 87ге көтөрүптүр. 100 000 сом дейт. Дубль, дубль. Ушул саан ой торпогу экинчи туут экен. Ушул торпок эркек торпок экен, жаш. 1 ай болду элек торпогуна баасы 100 000 сом дейт. Кызыл сары түстөгү уй. Өлүп калды баласы. 7 литр сүтү бар дейт. Канчада атасыз муну? Ушул желине. Рекламага тартып келесе де чыгат. Ушул кунажын кара түстөгү экөөнү тууган экен, үчүнчүсү ичинде бооз. Июнда качты дейт. Июнда качса уже жакындашып калыптыр. Жарымдан өтүп калыптыр. 60 000 сом дейт. 52 000 сомго бербедиңиздер. Ооба, 52ге бербедик. 52ге берип атыптыр. Азыр артынан көрсөтөбүз. Ушул саан уйду 100 000 сом дейт. Нол торпок 5-шиси. 5-чи болот. Эркек ургачыбы? Ургачы. Торпогу ургачы 5-шиси экен, жаш торпок. 1 ай болду элек торпогуна. Баасы 100 000 сом дейт. Канча литр сүтү бар? 10 литр сүтү бар. 10 литр сүтү бар дейт. Канчага сурап атышат? Баягы сурап атышат элеби? 90 000. 90га бербедиңиздер. 100дөн канча коюп бересиздер? Кеми бар да? Кеми бар, сурайт. Көп эмес бирок, бир аз. Сүтү коюу болсо керек, а? Сүтү коюу. 90. Ушул саан уй лимузин деген порода экен. Ушул торпогу 18 күн болду дейт. Ургачы торпок. Мынау уйдун желини. Булар канча сүт берет аба? 20 берет жесе. 20га чейин. Азыр Эмнеге чыгарасың? 10 литр сүт алып атабыз, калганын торпок кетет. А бетте ам торпок кетип. Эки мал сайсыздар. 10 литрден сүт берет. Торпок эмбесе көп эле берсе керек анда. Бул канчанчы торпогу? 5-чи торпок экен. Лимузин деген породада ичи чоң. Булар сүт багытында болобу ошондо? Сүт эт багытында. Сүт дагы эт дагы. Эми баасын айтыңызчы аба. 130 000 сом кеми бар дейт. Канчага сурашты? 113 000ге бербедик. 113 000 сомго бербептир. Саат көргүлө. Порода уй. Ушул биринчи туут уй, торпогу эркек экен, 80 000 сом дейт. Бирок 70 сураптыр, бербептир. Торпогу ушул. Торпогуна канча ай болду? 2 айдан ашкан окшойт, а? Торпогу эркек. 55 сурап. 55 000 сом сурап атат дейт. 60 кем болду. Эки тиш кунажы. Чек араны ачпай жакшы болот айтып койдум. Ушул уйду 70 000 сом дейт. Бирөөнү тууган бооз экен. Ичиндеги торпогу туулса экинчиси болот. Кеми бар экен. Ушул уйду 130 000 сом дейт. Бооз экен. Мынау чоң торпогу. Бул үчүнчү торпок экен. Эркек торпок. Канча айлык мынау? Жазгы торпок. Канчага сурады ака? 110. 110? 110 000 сомго сураптыр. Бирок бербептир. 130 000 сомдон бир аз түшүп берем дейт. Ушул биринчи туут уй экен, торпок өлүп калыптыр, бирок саап ичсе болот экен. Азыр саап көрсөтүп берди. Баасын канча деп атасыз, аба? Жакын 55 бердим, 55 дедим мына. Жакыны 55 000 сом дейт. Агасын көрүп, иниси өсөт, айдай бер аркасынан ээрчитип. Ушул биринчи туут уй, баасы 65 000 сом дейт. Торпок ургач, а? Торпок ургачы. Торпок ургач экен, торпогу жаш. Базар канчага сурады? Базар 60 сурап атат. 60 сурап. Канча болсо бере бересиз, аба? Эми аз болсо беребиз да. Энеси букадан качып калган. Букадан качып калган дейт. Жеби жетпей турбу, зато 54 миңге, 54 миңге сатылыптыр. Боз экен, а? Жакынкы боз окшойт. Жакынкы боз окшойт, а? Боз, боз, а. 54кө сатылды. Сиз канча дедиңиз эле? 54кө. 65те 54кө бердим. Базар. 54кө сатылды, азыр айдайт деле. 65 дептир. Баштапкы баасы. 54кө сатылыптыр. Буга чейин тууганбы? Жок, туелек. Туелек, жаңы чыкма уй экен. Мынакей, достор, 54 000 сом. Ушул уй экини тууган, азыр боз экен. Жакынкы бозбу, орто бозбу? Жакынкы боз экен. 62ге чыгарыптыр базар. Сиз канчага бересиз, аба? 65ке. 65 дептир эле, 62ге чыгарыптыр. Бирок кичине түшүп бересиз 65тен, а? Бир аз. Болгон эле. Болду эле? Болгон ошо 65. А, болгон 65 000 сом. Аркасынан тартып көрсөтөбүз. Ушул жаш кунажынды 43 000 сом кеми бар дейт. 2 жашар болоюн деп калды дейт, бирок кысыр экен. Ушул биринчи туут сан уй. Торпок эркек. Торпок эркек. Баасычы? 75. Аз маз кем бар. 75 000 сом, аз маз кеми бар. Өзүмө кошпой качып кетиши жок бизде. Жок. Ушул уйду кунажынды, ургачы кунажын 45 000 сом кем.